Bismillahirrahmanirrahim. Билишибизче жооп берели. Анан Кыргызстан жергесиндеги жалпы аалымдарыбызды сыйлап, ар бирине дуа кылышыбыз керек. Кудайым берекесин берсин. Аалымдар бар, Кудайым жер жүзүндөгү нук туура октоп жүрөт иншалла. Шунун үчүн аалымдарыбызды, мамлекетибиздин өнөкпөсүнө салым кошкон инсандарга сөзсүз дуа кылышыбыз керек. Биринчи суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт. Кыргызстандын жаштары футбол, волейбол жана башка ушул сыяктуу спорт түрлөрү менен алектенүүдө. Учурда жыл боюнча, айыл боюнча турнирлер бар. Ар турнирлерде уюштуруучу жана катышуучулар болот. Бирок уюштуруучулар көп каражат чыгарганына карабастан катышуучуларда взнос акча берип чогулган акчага турнир уюштурулат. Ушул адал уюштуруп турнир болуп саналабы? Кандай турнир адал болот? Спорт үчүн да адал жолу болсо деген ой дейт. Акыр жагын жакшы окуй албай калдым. Ооба, акча тигүү маселеси бул. Кандай спортко акча тигилет? Жок. Жанагы биз айткан ихтияр китебинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисин алып келет. Куллу лаиби ибни адама батилун ва фи риваятин харамун илля саласан. Адам баласынын көңүл ачкан, шапар тепкен ар бир оюн арам болот, батыл, жаман болот, 3 нерседен бөлөгө дейт. 3 нерсеге эле чектелип калбайт. Башка оюндар ушул 3 нерсеге келип такалыш керек да, маңызы. 3 негизги нерсе болот. Биринчиси кайсы? Мулаабатур раджули ма'амраатихи. Эркек адам некесинде аялын көңүлүн көтөрүп бирге ойноосу дейт. Бирге көңүл ачуусу дейт. Шариятта Кудайым никем шунчалык аздекте улуулап койгон, бардык учурда сүйлөгөн сөздү эмне үчүн сүйлөдүң, эмне максатта сүйлөдүң, эмнеге минтип сүйлөдүң деген эсеп кысап бар. Бир гана аялы менен сүйлөшкөн сөздө эсеп кысап жок. Арам эле нерсени айтып ийбесе, парз намазды эле калтырып койбосо, аялы менен күндү түндүр жатышып алып, жатып сүйлөштө дагы эсеп кысап кетпейт экен. Жанагы эле шарттар болуп калбаса. Биринчи спорттун түрү көңүл ачуу, мулаабат рожул мамротиги. Аялга айтыш керек. Аялдар байкуш бизден мээрим көрбөгөндө кимден мээрим көрөт? Эгер биз бербесек адал күйөөсү болуп, ким берет? Көчөдөгү жат эркектер берип аларга. Аялга жакшы сөздү айтуудан, энебизге жакшы сөз айтып бутун жууп берүүдөн эрикпеш керек, уялбаш керек ал. Ал экен адал сүйүү ал. Арам сүйүүгө баргандан коо сүйлөгөндөн уялыш керек адам баласы. Биринчи спорт ошол экен, көңүл ачуу. Экинчиси варом юху ан каусиги. Мынтип жебе менен жаатуу дейт. Саадагы менен келип жаатуу дейт. Жаа үйрөнүү. Үчүнчүсү ва ta'дибуху фараса, өзүнүн атын машыктыруу дейт. Өтө жанын кыйнабастан. Убагында баарды улакчы болуп кеткен, тенденция алмаштырат, азыр баары UFCчи болуп баратат да. Улакты дагы чеги менен намаз кетпестен, анан такыр эле ошо менен күнү түнү жүрүп калбастан чеги менен. Атты өтө кыйнап ийген болбойт. Чубак устазыбыз Раматыл Алла сонун кылып айтып берген. Эртең сырттан душмандар бастырып келсе, бул даярдык болот, бирок мындай эси дарт ошол улак болуп калбасын да, чеги менен. Өзүнүн атын даярдоо дейт. Эми футбол маселеси бул кирет, бирок спорттордун ичинде эң көп травма алып келе турган түр бул. Ошон үчүн футболду ойной турган адамдар биринчи адепти жакшы үйрөнүп алыш керек да. Такыбачылыкты үйрөнүп алып, анан ойносо жакшы болот. Болбосо бутка тээп травма кыла берет, сөгүнүп сагынып. Адамдар айтат, заманда адамдын олия эмес экенин футболдон көрөбүз дейт. Футболдо чалынып кетип сөгүнбөсө, иманы жакшы эле экен деп. Футбол ойноп атып сөгүнүп ачып келип калса, иманы тайык экен деп биле берсек болот дейт. Футбол, волейбол ойносо болот, бирок акча тигүү маселеси кандай? Шариятыбызда эрежесинде айтылат. Эгер эки адам жарышып атса, экөөнүн бирөөсү айтса, Асан Үсөн менен жарышып атат. Асан айтса, Үсөн, менден озуп кетсең, мен сага белек берем десе, бул адал сүрөт болот дейт. Эгерде экөө тең акча чыгарабыз десе болбой калат. Аны үчүн үчүнчү бирөө кошулуш керек адалдап дейт. Үчүнчү Асан Үсөнгө бирөө азамат кошулуш керек. Экөө айтат, бизден озуп кетсең акча беребиз, озбой калсаң акча бербейбиз деп. Бул болот дейт. Же үчөө жарышып атса, төртүнчүсү сырттан спонсорлук таап коебуз го. Сырттан акча бериш керек, ошондо адал болот дейт. Мен ойлойм, футболго акча тикпей эле, футболду ойной берсин, акчаны тигиле турган жерге, бериле турган жерге берсе жакшыраак болот. Ал топ тоголок да. Бирде кирет, бирде кирбейт. Демек биз максатты ошол айылда бей тапканаларга. Мына айтышты мага, мен өзүм ноокаттын оштун күйөө баласы болом. Сыймыктанып айтып коеюн. Кудай таалам тагдыр кылып коюптур, көлдүн бир бурчунан, ноокаттын бир бурчунан. Бул ортодогу ажырымды алыстатат да. Машалла, кандай жакшы жерлер, күйөө баланы сыйлайт, берекелүү жерлер. Айтайын дегеним, ноокатта Кашкалда кайсы бир жеринде 20 жылдык бүтүрүүчүлөр жылда буга чейинкилер футбол уюштуруп берчү экен. Олар акылдуу экен. Чубак устаздын сабагын угуп калышкан окшойт. Же мен сабагымды угуп калганбы? Бир аз күлүп алганда жакшы да. Ошол мен сабагымды угуп калганын билбейм, айтор кандай болсо дагы алар 20 жылдыктар акча чогултуп айылын шаар кылып коюптур.
ар бир көчөгө цементтеп, ар бир көчөгө свет түшүрүп, ар бир көчөнү жасап койгондо мынакей акчаны каяка инвестиция кылыш керек. Ошол айылдын бардыгынын батасын алды да ал. Уурлук болбойт, башка болбойт. Сизге жооп ушундай, ал футболго акча тигилгени, көп ысырап кылганы жакшы эмес. Илимге акча тыгылыш керек. Бизде Египетте чоң устазыбыз бар, Шейх Абдусалам Шаннар, хафизахулла, Суриядан келген ал. Ошол айтат, ушул футболго акча тиксек болобу десе, шариатта болбойт эмес, болот. Бирок фиккул аулавият шарты менен. Эң жакшысы эмне үчүн Куран жаттоого акча тигилбейт? Эмне үчүн мисалы адабий китептерди окууга акча тигилбейт масалан? Акчаны туура жакка тиккенибиз бир туганым жакшыраак болот. Ассаламу алейкум дейт. Биринчи суроо, жамаат менен окулуп жаткан фарз намаздын биринчи же экинчи рекетине жетишпей калса, муну ошол айтат масбук деп. Биринчи, экинчи рекетке жетишпей калганды шариат териминде масбук дейт. Мен субиқа биракатин ау ракатайн дейт да. Жетишпей калсак, 3-түү, 4-түү рекетте 2 менен жазасыз. Рекетте зам сүрө кошуп окуйсузбу, окуйсуз. Ханафи мазхабта турасыз, 3-түү рекетке турган ал сиз үчүн биринчи рекет болот. Фатиханы окуп, зам сүрөнү кошуп, 4-түү рекетте туруп Фатиханы окуп, зам сүрөнү кошосуз. Шафии мазхабта зам сүрөнү кошпойсуз. Түшүндүңүзбү? Бизде кошосуз. Анткени сиз имамга уйган учурда кыраат кыла албай калдыңыз да. Кыраатул имам, кыраатул маъмум дейт. Имамдын кырааты арттагынын кырааты. Имамга уйган учурда кыраат кылбайт, демек турганда кылат деген сөз. Казасын өтөйт деген сөз. Экинчи суроо, Харут жана Марут, бул периштелер, айтабыз азыр. Периштелер жөнүндө айтып бериңиз дейт. Кыскача айтайын, анткени максаттамында устазыбыз ал туурасында сабак айтып атат. Адеп ушундай болот, бир алым бир китептен сабак айтса, экинчи сүкүт карма унчукпай ошону сыйлаганы жакшы болот. Мен ал устазыбыздын деңгээлинде эмес, ал кишинин окуучу баласымын эми. Ошол кистерден угуп алышыңыз керек устаздан. Кыскача айтып берейин. Харут, Марут бул эки периште. Анан бул туурасында жөөттөр туура эмес жомокторду токуп, булар азгырылып кеткен, анан чолпон жылдыз болуп, сойку болуп кеткен дегүү дейт, бул туура эмес. Динди бузуу үчүн айтылган. Кыскача айтайын, тоготерин. Муса ошол Харут, Марут дейт, Вавилон азыркы. Вавилон шаарында еврейлерде сыйкыр катуу күч алып кеткен. Сыйкыр күч алып кеткенде пайгамбарлар жөнөтүлгөн да, пайгамбарлар келип, могу менин чындыгымды тастыктай турган, Кудайдын элчиси экендигин айгенелей турган, могу менин мужизам дегенде, бул бирөөнүн сыйкырына окшош деп адамдар ишенбей башташкан. Бул мужиза пайгамбардыкы. Бул сыйкыр туура эмес даджалдардыкы, сыйкырчылардыкы деп ажыратыш үчүн эки периште түшкөн, Харут, Марут. Могул сыйкыр болот, буга барбагыла, могул мужиза болот, аны адам колунан келе албайт деп туура нерсени үйрөтүп түшкөндө жана бычак сыяктуу эле. Жөөттөр андан фаятаалламуна минхума ма юфарриқуна байнал мар'i ва завжи. Бакара сүрөсүндө келет. Мужиза менен сыйкырды ажыратышты үйрөнбөй, эрди катынды, аял күйөөнү ажыраштыра турган туура эмес сыйкырды үйрөнүп алышты дейт. Демек бул эки периштеде күнөө жок. Алган билимди туура эмес жерге колдонгон жөөттөрдө ошол коомдогу адамдарда күнөө болгон. Кыскача ушундай эми. Негизги максаты жанага. Анан толугураган иншалла максаттамында устазыбыздан угас буйурса. Ассаламу алейкум устаз дейт. Муну окуп турбуз. Муну окуп турбуз, Ассаламу алейкум устаз дейт. Кайра окууга кетип каласызбы же биротоло келдиңизби дейт. Азыр эки кызым Куран жаттап атат, алар бүтүп алса, келинчегим биринчи курсту бүттү, 3 жыл окуп алса, анткени аялдар даават кылып сабак бермейинче фитнанын эшиги токтолбойт экен да. Анан өзүмдүн да окуум бир аз калды. Кайра жөнөп атам, дуба кылып турсаңыздар, амандык болсо болгону, кайра тез эле келем Кудайым буйурса. Кудайым буйурса, анткени адам чубак устазыбыз айтат, элге үгүт насаат иштерин жүргүзүү менен адам өзүн унутуп калбаш керек, шамчырак сыяктуу. Күйгүзүп өзү түгөнүп калбаш керек. Биз али жашпыз, Кудайымызды окуй турган, билгенибизден билбеген аябай эле көп. Чубак устаз айтканы үчүн сиздер жакшы үмүт кылып атасыздар. Дагы көп нерсе бар окуй турган. Иншалла арасында барып келип окуп кичине жетип алсак, анан элибизге Кудай өмүр берсе, өмүрүбүздү толук арноого Кудайым кудурет топук берсин сиздердин дуаңыздар менен. Кайра келип улантабыз, дуаңыздарга муктажбыз иншалла. Бул кыскача карбизар. Экинчи суроо, парз намазынын 3-чү, 4-чү рекеттерин зам сүрө кошуп окуп алса, жаңылуу саждасын кылуу керекпи? Айттык, кылынбайт. Анткени окуш керек да. Же бул жана өзү окуганда айтып атам, өзү окуй турган болсо, 3-чү, 4-чү рекетинде Фатиха эле окулуш керек го. Зам сүрө кошуп алса, сажда сахва, жаңылуу саждасын кылбайт. Себеп ли аннаху махаллул кираа. 3-чү, 4-чү рекет кыраат кыла турган жай. Кыраат кылына турган жай, сажда сахва кылынбайт. Иншалла. Кийинки Устаз, биздин ыйман бирде күчөп, бизди алсырап турат экен. Сахабалар ошондой болгон.
пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип таттанышкан, арыз муңун айтып, "Я Расулуллах, сиздин астыңызда болсо ушунчалык бейиштик адам болуп кеткибиз келбей калат" дейт. "Сизден чыгып шамамна атфалана ва нисаана" дейт. "Балдарыбызды жыттап, аялдарыбыз менен мамиле кылып отуруп калганда эле иманыбыз качып кеткенде эки жүздү сезип калабыз" дегенде, "Менин алдымдагыдай абалда иманда болгондо ла сафахаткумул малаика" периштелер келип өз колдору менен салам бермек дейт. Бул дегени реалдуу жашоо ушундай, бирде өйдө, бирде ылдый болуп турат деген сөз. Ошон үчүн ылдый кезде пенде чөгүп кетпей истигфар кылып кайтып туруш керек. Эч бир пенде күнөө кылбай койсо, күнөө кыла турган коомдап келип, күнөө кылдырып, аларды кайра истигфар тилетип, өзүнүн кечиримдүү экендигин көрсөтмөк. Демек, абал ушундай, бирде өйдө, бирде төмөн болуп турат. Күнөө кылбаш керек, бирок пендечилик болгондо кайра туруп, Кудайга тобо кылыш керек. Кудай ошону жакшы көрөт. Анткени пенде ката кетирбей жүрө албайт, бирок акылда жүрүп кала турган болсо, менсинип текеберчилип, амалына таянып кетет. Кудай мен кылып атпайм, бербесиң деп эсептешип калат да. Ошон үчүн имам Абу Ханифа назырды жаман көргөн. Кудайым мага мындай кылсаң, мен мындай тутуп берем деп эсептешкенди жаман көргөн да. Сахабейн урсат берген. Алыстырап турат экен, ар дайым өзүбүздү бекем иман менен жана салмактуу кантип алып жүрөбүз? Көчмө медресе даават менен, бирок адебин шарттарын ордуна коюу менен, илим ээлерине каршы чыкпоо, алардын урматын жайына коюу менен, ушундай сабактарга келүү менен, анан билгенине амал кылуу менен, эң негизи күндө кечинде үй таалим өтүү менен. Үй таалим өтүү үйгө нур чачыратат. Биз билбейбиз муну. Үй таалими кандай? Шейх Мухаммад Закария ал-Кандаhlави Фадаил амал, же болсо Риядус Солихин имам Навави көптөгөн китептер бар. Ошону алып, күнүгө 2-3 беттен токтотпой үй бүлөнү чогултуп окуп туруш керек. Мында нур чачырап турат иншалла. Үйдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөз окулуп атат да, анан билген амал кылып аалымдарды ээрчип туруш керек буюрса. Деги өмүрүбүздө кантип маңыздуу жана берекелүү өтүшүнө себеп боло алабыз? Сүннөттө ээрчиш керек, сүннөттө береке бар. Адам сүннөтчө канча акылдуу болуп, тиги Кытайдын жана Конфуцийлери бар го, 1000 жыл өмүр сүрүп Конфуцийди окуган болсо деле, Дейл Карнеги деп канча психолог болсо деле, сүннөткө эргешпесе өзүн өлтүрүп коет. Дүйнөнүн баарына психолог илим аалымы болуп, акыл үйрөткөндөр акыры өздөрүн өлтүрүп алышкан. Акыры үй бүлөлөрү менен ажырашып кеткен. Физикадагы эрежелерди тартылуу күчүн каяктан ойлоп тапкан? Аял менен ажырашып кеткенде ойлоп тапкан. Ажырашып кетип балдар болуп кайра тартылат экенсиң да депчи. Башына бак алмадын багы түшпөт ойлоп тапкан. Демек буну кандай? Эгерде адам өзү үлгү боло албаса, аял менен ажырашып кетип атса, ким аны ээрчиш керек? Ошон үчүн жашоону маңызды өткөрүү сүннөткө эргешүүдө. Бул сүннөт биз үчүн рахмат эшиги, биз үчүн мээрим эшиги болуп эсептелет. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт, гусул жок. Гусулда мияки знакты жазбай деле койсоңуз болот, каткалаң эле болуп кала берет. Гусул жок, жай намазды кармаса болобу? Арам эмес, кармаса болот. Эми бул адептүүлүк маселеси да. Кармасаңыз болот эгерде алып коюш керек болсо. Бирок Куранды башканы кармай албайсыз. Экинчи суроо, азандан кийин айтылган дуаны билбейм, бирок азан айтылып бүтүп кааматка чейин кылган дуалар кабыл болот деген хадис бар. Ооба, бар. Хадис бар. Деп уккам, азандан кийин өзүм каалаган дуа кылсам болобу? Болот, бирок жанагы дуаны жаттап коюңуз. Аллахумма рабба хадихи да'вати тамма вас-салатил qaima акырына чейин. Анткени бул дуада кыскача, кыргызча маңызы ушундай: Аллахым пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды акыретте эч ким барып көрбөгөн бийик даражада кыл деген сөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким ошол даражаны мага сураса, фақат ваджабат лаху шафаати, менин шафаатым колдоо мага важип милдет болот дейт. Кыргызча кылып анан арабчасын иншалла жаттап аласыз, каалаган дуаңызды кылсаңыз болот таксырын. Кийинки суроо. Үчүнчү суроо экен. Нажас болгон кийимди гусул алгандан кийин жууса гусул бузулабы дейт. Нажас болгон кийимди гусул алгандан кийин жууса гусул бузулабы? Сиз аны кийип турган жоксуз да, нажастат эметип аткан жок. Ал башка маселе. Кийип турсаңыз башка маселе. Кийбей өзүнчө жуулуп-жуулбаш маселеси ал гусулуңузга кедергисин тийгизбейт иншалла. Төртүнчү суроо. Муну туура түшүнүш керек, шылдыңдабаш керек. Арт жактан газ, тактап айтканда жел чыккандан кийин жууса бидаат болобу? Бидаат болот. Жел Ханафи мазхабта айтылат. Жөн эле жел чыгып кою ичи өтүп кетпесе эми кечиресиздер, Жөн эле желдин өзү чыгып калса, гусул жуунуш эме болот дейт. Бидаат, шариатта жаңылык киргизген болот. Сахабалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал нерсеге буйруган эмес. Акыр заманда башкача айтканда азыркы заманда көздү сактоо кыйын, кантип көздү сактоо керек дейт. Бойдок болсоңуз үйлөнүшүңүз керек. Анан эгер үйлөнгөн болсоңуз Нур сүрөсүн көбүрөөк окушуңуз керек болот. Кул лил муъминина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум. Момундарга буйрук кылып айткын, көздөрүн сактап,
уяттуу жерлерин намаз эмеден сактасын дейт, зинадан. Эмнеге көз сактоо арам болгон? Бул көз карап койсо боло берет го. Көз хадистегилен шайтандын жебеси. Көз менен тиктешип калганда кинолордо бар го, жана кетип барат, китеп түшүп калып өкөм тиктешип калып барышында башталып калат го. Көрдүңүзбү? Ошондо көз сахмун мин сихам шайтан дейт. Шайтандын уугачыланган огу болот дейт. уу. Ошондо тиктешип калганда ал өзү акыйкатта хунигел, ал сулуу деле эмес. Сиз деле сулуу деле эмессиз, мисалы эми. Сулуусуз го, бирок жанагынчалык деңгээлде эмес дегенде айтып атам дейм. Арамга алып барбаган сулуулук деген сөз. Жанагы ууланган нерсе сизден арам нерсеге тарта баштайт. Анын жаман жоругун деле жакшы кылып көрсөтүп, аяныңыз үйгө барсаңыз жырткыч болуп көрүнүп. Ибн Атаилла Секандари жана айттым. Ошо кишинин китеби бар. Эмне деген китеби бар? Исқатут Тадбир деген тасаввуфта акыйда адеп ахлак жаатында китеби бар. Ошондо айтат, кимде-ким үйдөн чыккандан баштап кайтканга чейин көзүн сактаса, көзүн арамдан тыйган сайын Кудайым жүрөгүнө күчтүү иман берип отурат дейт. Эми Аллахым жардам берсин бизге. Анан Саид Багдаш устаз айтат, эми омул балба кыйын да, көчөгө чыкса да бардыгы кийинип алган сонун болуп, көзүн сактаса эле бир көрүнүп астынан өтүп кетет. Аял киши үйдөн өзүнүн мыкты күйөөсү үчүн жасалык кылып жүрүш керек болот. Ошондо күйөөнүн көзү арам, адалга ток болот, нафс ток болот, көзү аялына ток болот, ошондо арамга убакыт калбайт. Муну аял үйрөнүш керек. Азирет Айшаны өз Алла разы болсун үйүндө күйөөсү үчүн шундай сулууланып бетине кызыл койгон. Ошон үчүн сулуулук саламдары болуш керек үйлөнгөн аялдар үчүн. Шариаттын чегинде. Ар бир аял ошону үйрөнүш керек. Күйөөсүн арамга түртпөш үчүн. Имам Абу Ханифа, Абу Юсуф, Мухаммад рахимахуллахтар устаз жана шакирттер. Бирок кээ бир китептерде фатвалары бири-бирине карама каршы келет. Эмне үчүн Аллах разы болсун дейт. Анткени Имам Абу Ханифа айткан өлөрүндө, силер муштахид даражасына жеттиңер. Ар бириңерге фатванын тизгинин бердим. Силер мен силерге устаз болгон үчүн эле каршы чыкпай уялып кала бербегиле. Силер акыйкат үчүн күрөшкүлө деген. Алар муштахид адамдар. Устаз уруксат берген. Анан экинчиден, эгер алар устаздын акыйкатты көрүп туруп көз жумуп устазына ээрчип койсо, бул устазына урматсыздык болот эле. Анткени булар акыйкат үчүн жан өрөгөн заттар болгон. Бирок бизде Росмул Муфти деген фатва бериле турган китеп бар. Ибн Абидин рахмуллах айтат: "Ва фил ибадати рajah qawlul imam mutlaqan ma lam yasih." Ибадат бөлүмүндө имам Абу Ханифанын сөзүнө фатва берилет. Мирос маселесинде имам Мухаммадга фатва берилет. Казылык сот маселесинде имам Абу Юсуфка фатва берилет. Ва му'тамадун нуқули лейса ю'малу би хулфихи ва лейса анху ю'далу. Кайсыл фатва китептерде бизде фатва китептер бар, матындар. Бул мунун сөзүнө фатва берилет десе, андан башка сөзгө фатва берилбейт дейт. Бул эми илим жолуна түшкөндө айтыла турган, козголо турган маселе иншалла. Мирос маселесинде. Эмне үчүн мирос? Бирөө өлүп калса аркасында байлык таштайт го. Ошону өз элерине мурас бөлүп берүү. Кыргызстанда Юсуф Сайпиев деген күчтүү устазыбыз бар, ошо киши. Кийинки суроо. Истидрож жөнүндө кененирээк түшүндүрүп берсеңиз дейт, илим окуган адамдын суроосу. Истидрож деген истадрожа, дуржа дейт. Дуржа деген түпкү маз тепкич менен секин чыгуу дейт. Бул дегени истидрож эки түрлүү болот. Адаттан сырткаркы жалпы пенденин колунан келбей турган ишти истидрож дейт. Эки түрлүү болот. Биринчиси, мен Кудаймын деген адамга берилген суноо касиет болот. Даджал. Кыяматка жакын мен Кудаймын дегенде, Кудайым адамдар чында ишенип кетеби, жокпу деп ошо касиет берип коет. Өлгөн адамды тирилтет, көл чыгарат, алтын чыгарат, мисалы. Бул истидрож. Аны билдирбей туруп тозоктун түбүнө тартып кетет деген сөз. Акырын. Экинчи истидрож хадисте келет, тафсирун Насафиде. Кайсы бир момун адам күнөөнү кылып атып, тооба кылбай деле жакшылык келе берсе, ал адам мустадрож тозокко акырын кетип атат дейт. Ошондо кээде ооруп турган, кырсыктап турган, тооба кылып андамда иши жүрүшпөй турган, бул Кудайдын мээрими экен да. Ишим оңолбой атат, кимге барайын дей берет го. О ишиңиз оңолбой аткан, Кудайым айтып атат, пендем ойгон, жаман ишиңден токтот, созокко барбай ушу ишиң аркылуу сени кичине сынап атам деген сөз. Бул эки мааниде кыскача келет, акыйдадан окуйбуз иншалла. 1 мүнөт калыптыр. Азан окугандан уруксат береби имам саптар 3 суроону бүтүрүп коюуга, тезирээк эметсек иншалла. Ассаламу алейкум дейт. Мен иштеген жерде намаз кана бар. Адамдар зданиянын формасында карап эле түз окушат. А негизи приложениянын жардамы менен караганда 15-20 градус кыйшайып окуш керек. Ошол намаз кандай болуп калат, туура эле. Анткени биздин шарият китептеринде келет: "Ва ман кана амамал ка'бати", Каабанын астында болсо Меккеде, "Фаджихатуга ila ayniga", Каабанын өзүнө түз караш керек. "Ва ман кана наиян анха ай баидан", ким кыбладан алыс болсо бизге окшоп, "Фа ила жихатига", ошол тарапка болжол менен караса болду дейт.
Эми приложение карабай атат, башка болуп атат, болжолу туура келсе болду, тарабы деген сөз. Келген кээде приложение деле адашып калышы мүмкүн да, бирок Насаат медиадан башкасы. Ассаламу алейкум устаз дейт, суроо. Көчөдө бир бак дейт, слива алма бирөөнүн короосунда өсүп турса, забордун сыртта чыгып жерге түшүп калганда жесе болобу дейт. Фатва боло берет, такыбачылык ошол ээсинен сурап койгон жакшы. Имам Абу Ханифа эмнеге Имам Абу Ханифа болду? Ошо бирөөнүн агып келген арыктагы алмасын жебей издеп барган үчүн болуп атпайбы? Такыбасы ошол эми, такыбачылык. Бул эки суроону намаздан кийин кылалы, иншалла, имам саптарды кыжалат кылбай, Ассаламу алейкум устаз дейт. Сизден Аллахым ыраазы болсун, өмүрүңүзгө береке берсин дейт. Амин, баарыбызга. Суроо. Талак маселеси дейт. Өзү талак маселесин муфтиятка буйрат элем, анткени бул жооптон качыш эмес. Илимин устаз канча китептен окутту, эгбеттен өркүндө окуду, амал кылып, бирок бул бир тараптуу бүтпөйт экен да. Жалпы эрежени үйрөнүп алышыбыз керек. Талак түшкөндө посредник, бирөөлөр келип сурабаш керек. Баланчак ушинтиптир деп, сүрөттү толук билбейт. Талакты айткан эркек мүмкүн болсо, аялы менен бирге келип, жолугуп, эркегинен өзүнчө сурап, анткени анан эркекти сыртка чыгарып туруш керек. Сөкүр болот, аялын коркутуп коет да, дигинтип айт, минтип айт деп, жоктон каш менен минтип коет. Ал чыгып турган аял кенен ичиндегисин төгүп айтып алат. Бирок аны 1 саат угууга туура келет. 1 сааттан анан 5 мүнөттүк маани чыгат да анан. Ол баардыгын айтып, ыйлап муңун айтат да. Ошентип анан чечиле турган маселе. Мейлен бир окуп көрөлүчү. Карындаш сурап бериңизчи дейт, таксырым жок. Жекече келсин, жөөкө байланышка чыксын. Сиз туура түшүнүңүз, жооптон качыш эмес, талак опурталдуу маселе болгондугу үчүн. Бул үй бүлө ажырашып кетейин деп атат, ошого сиз уруксат берсеңиз, капа болбосоңуз, иншалла өздөрү байланышка чыкса. Анткени бул кыйыныраак маселе. Ассаламу алейкум дейт. Ошо фатва бөлүмүнө муфтиятка барса, иншалла жакшы болот, же жекеге ошо келишсин Бишкекке биргеликте. Биринчи суроо. Жигиттин пири колдосун, умайененин батмазуран арбагы колдосун, илгертеден калган сөз, ушул сөздөр туурабы, ширк эмеспи дейт. Мунун жообун айтайын десем, азыр коом көтөрө албай кетет. Илимий жообун айтайын десем. Анан көбү түшүнбөй эле ушуну ширк деп ийишет. Колдосун деген сөз тасаввуф, адап, ахлак илими бар, ошондо мадат деп коет, мадат. Олий адамдар, улуу адамдардын жакшылыгы тиет. Муну кыргызда да сөз бар го, жакшынын шарапаты, жамандын кесепети. Ошо шарапаты дегендей кабыл алса туура эле. Жакшы адамдардын шарапаты, берекеси. Кыргызда дагы бир макал бар мына. Жакшы уул, жакшы ата жаман уулга 40 жыл дейт. Жакшы ата, атанын жакшылыгы, солихтиги, даватка чыккан, илим окугандыгы, өлгөндөн кийин, көз өткөндөн кийин жаман уулга 40 жыл берекесин бере берет деген сөз. Каф сүрөсүндө келет, жума күндө окуйбуз. Ва кана абухума солиха. 7-чи атасы Кудайдан корккон такыба адам эле дейт. 7-чи атасынын такыбачылыгы, жакшылыгы, 7-чи чебери кыбыр эмне дейбиз дагы? Өбүрө дейбиз, эмне дейбиз? Кыбырасына пайдасын тийгизип атат. Бул ошондой мааниде кабылданса дурус эле бул. Дөтү бирин колдосун, эми жакшылыгы тийсин деген сөз. Ошолор бисмиллахын айтып жашагандай эле, жасагандай эле. Анан түпкү маанисин түшүнбөй эле ширкке чыгара берет. Эгер андай маани максат кылынбай калса, кокус андай жакшы эмес анда. Көрдүңүзбү? Демек маанинин түпкүрүнө караш керек. Мындай болсо мындай, дегендей болсо дегендей. Экинчи суроо. Колуна көк жип байлоо, көзүнө тирсек чыкканда ортоң кол менен аты жокко ширк эмес. Ширк эмес. Ширк болуш үчүн ал ошо байланганда ушул Кудайдын ордунда деш керек. А бул эми илгертеден колдонгон нерсе, бул эч кандай ширк алып барат, жакшы эле нерсе. Ошо бул жери менен көздүн тирсектин бир эмеси бар окшойт да. Ошол палецтерди ушундай байлап койсо бияка таасир этет да. Бул современный массажда адамдын эки бутунда, казак туугандарыбыз айтмакчы, аягында бүткүл дененин точкалары бар. Ошону басса бияка пайдасы тиет дегендей эле аңгеме эми аны. Андан ошондон болуп атат дебеш керек, эми ошол бир кысканда ошо пайдасы бар деген мааниде. Анан врачка көрүнүш керек, колдун баарын жипке толтуруп ийбей. Дарылар бар, башка нерсе бар. Үчүнчү суроо. Мисалы дейт, жер бизге акыретте күбө боло ала тургандардын бири экен, ооба. Ва ахраджатил арду деп келет го Зилзала сүрөсүндө. Инсанга күбө өтөт деп. Жолго түкүргөнгө, чекеге чыгып жолго түкүргөндө чекеге чыгып түкүрөм, анда да керек болгондой эле жолдун ортосуна түкүрүп коюп кеткендер жиркенишет. Ошондо түкүргөн күнөө болуп калабы, ошол үчүн күбө береби акыретте дейт. Эми ооба альтернатива жолдорун карап көрсөз, атайын түкүрө турган жерлер болот, таштала турган, же мондай салфетка деген нерселер болот. Ошого акырын ороп айтор жолун таап, адамдар жиркенбей турган кылсаңыз, жер зыянын тийгизбейт. Анткени жана кээ бир теңирчилер бар го. Биздин Өзбек Ачы Чотонов деген адам бар.
ошол кишиге дуба кылыш керек. Алгачкы даават мээнетин баштап исламга кызмат сиңген адам ошол. Дайым унутпай дуба кылышыбыз керек. Ошолардан бир теңирчи менен дебат айтышып калганда, жер эне, жер ата ыйык дей бергенде айткан, анда жерге заара кылбадың да деп. Жер ыйык болсун да жерге эмне заң ушатып атасың? Жердин керектүү жерине адептүүлүк, этика деген менен каршы келбегендей кылса, иншалла зыяны тийбейт. Дуба кылалы, Аллах таала адаштырбасын. Аллах таала муккан нерселерге амал кылуучулардан кылсын. Мына имам Карикем азыр жана имам Шафиидин зина туурасында ырын окуп берем дедим го. Ошону окуп намазга киришебиз. Иффу дейт. Эркектер таза болгула дейт. Ар намустуу болгула. Таиффу нисаукум фил махрами. Эркек таза, анын никесиндеги аялы таза дейт. Эркек бузуку болсо, аялы дагы бир күн барып бузуку болуп кетет. Аял социология илиминде эркектин көлөкөсү болот. Адам кыйшайса, көлөкөсү кыйшайат. Ва таjannabu ma la yaliqu bi muslimi. Мусулмандын аброюн чүрө турган уят иштен оолак болгула дейт. 40ка чыккан адам телефондон башы чыкпай, 50ге чыккан адам телефондон баш чыгып, WhatsApp'тан жүрөктүн смайликтерин бөтөн аялга жөнөтүп атканы бул кадыр-бартты кетире турган нерсе да. Ошон үчүн Кудайдан абалым жакшы болуп, кадырым менен карышты насип кыл деш керек. Карыганды алчып калбастан. Инна зина дайнун фа ин акраттаху. Зина бул карыз дейт. Эгер зинаны кылсаң, канал вафа мин ахли байтика фа'алами. Эртең карызды үйүңөн келип алып кетишет дейт. Кудай сактасын, кызыңа, ненең артынан өтө жаман нерсе экен. Субул ушундай мааниде кете берет. Эми Кудайым зинадан сактасын. Нур Мухаммед Карикебизге разы болсун. Дуба кылалы. Өтө ихластуу жакшы киши. Анан Улам мырзабызга да дуба кылып коелу. Кудайым адаштырбасын. Кыргызстанда ынтымак болсун. Амин. Алла таала элибизге, жерибизге ынтымак бер. Бөлүнүп жарылууга ынтымак. Андайдан алыс кыл. Илим, дин, имандын, дааваттын туура манхаждын негизинде мусулмандардын башы биригип, Аллахым эл сыймыктана тургандай өмүр сүрөлү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам татыктуу үммөтү бололу. Ва саллаллаху таала аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин би рахматика я архамар рахим.